Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн азыр Куршап айылындабыз. Куршапта мынандай бүгүн суу кампа куюп атыптыр балдар, жигиттер. Бул суу кампа буга чейин 10 тонналык, 8 тонналык куюп жүргөн болсо, бул 20 жана 15 тоннага куюла турган суу кампа экен. Азыр кеңири маалыматты ушул куюп аткан жигиттердин өзүнөн алайлы, Алтынбектин өзүнөн. Алтынбек, келсең. Алейкум. Кандай, Алтынбек? Бул качан жасап чыктыңар бул опалубканы? Опалубка жасап чыкканыбызга эч канча убакыт болбоду. Ушу биринчи точкабыз ушул. Азыр бул Бул почин экен да? Починибиз. Бул азыр 20 тонна опалубка менен эки размер урабыз да. 15, 20 тонна иштетебиз. Заказ болсо ура беребиз. Неме, канча канат бар азыр? 8 канат бар экен. 8 канат бар. Немеси канча, бийиктиги? Высотасы 3,50. 3,50, а? 3,50. Эничи? Эни 2,62. 2,62. Ушуга эми канча расход кетти, Алтынбек? Общий цементи, сеткамак, майда чүйдөсү, кыскасы, материалына. Материалына хозяин примерно 85-90го барып калды дейт. 85-90 миңгеби, а? Цемент канча тонна цемент кетет мисалы? Цемент 1,5 тонна алып келген кетти. 2,5 тонна. 2,5 тонна алып келген, а? Андан сырткары дагы 1 тонна цемент турат. Ошондо бир Тонна нарак берага кетип калат. 3 тоннанын нарак берагы. Жакшы болуптур, жаман чоң болот экен да мына, мындай. Буну 15 тонналык кылып кичинертсе дагы болобу? Болот. Кичинертип куюп бересиңер, а? Опорлорун алып туруп, жыгачтан койсо гана опорлорунчу. Кичинейтип берет. А биз кичинертпедик муну азыр. 15 тоннага ылайык сатык эле. Чукураак казып коюп туруп, азыр 18 тонна кылып жакындап калды. Азыр 18 тонналык бочка болду мына даяр, э? Мынакей, туугандар, чоңураак 10 тоннага мен тойбойм, мен мага көбүрөөк болуш керек запас суу десеңиздер, мына 20 тонналык кылып куюп берет экен Алтынбек. Канчага куюп бересиңер ушул 20 тонналыкты, Алтынбек? 20 тоннасын өзү казып куюп бериши менен 50 000 сом болот. Өздөрү казып куюп бериши менен 50 000 сом, а? Без материал. Без материал? Материалын хозяин өзү алат. Материалын өзү, ооба. Материалды өзү алып берет. А буну көп былтырлары баягы бука менен, мал менен иш кылганда көп сурап аткан да, эл табагы болгончо жасалып да буну. Баягы фермерлердегин, а? Бука мал сал сугарганга насос салып эле. Букалар көп ичет да суунчу. Кышында ысык жайда турганда. Мынакей, туугандар, эми, Алтынбек, байланыш номерлерди айтып койсоң. 77 менен. 77 менен. 76. 76. 76. 76. 61. 61. Мейком дагы бар. Мейком дагы айтып кой. 57 менен. 76 71 61. Мынакей, достор, ушул номерлерге кайрыла бересиздер. Биз экрандын чекесине дагы чыгарып коебуз. Кимге ушундай кудук керек болсо, чоң 20 тоннага чейинки, 20 тонна, эгерде мына ушул жердин жер менен тең болсо, 20 20 болуп калат, а? Мынакей, туугандар, азыр бул примерно бир 18 тоннага ылайыкташып куюлуптур. Өзү дагы биринчи неме экен, почин, мындайча айтканда, биринчи куюлуп атыш экен. Кечээ эле жасап чыгыптыр опалубканычы. Андыктан ошол төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Мына азыр балдар кечээ түнү куюп бүткөн экен, азыр чечип атышат уже. Үстүн куюп берип кетесиңерби? Кудай кааласа, бүгүн азыр бир 2 саатта бүтөт биягы. Аппараттан чыгарып, өзүнүн иштери бар. Үстүн жаап. Бүгүн опалубканы, мына кампаны бүтөбүз да. Бүгүн бүтөт окончательно. Общий, жалпы канча сом кетти дедиң, общий бүтүшүнө, уста акысы, материалы ичинде? Уста акы, материалы менен бир Болжолду. Болжолду 80-85 миңдей кетип калды деди 85 миң, хозяин дагы. 90 миң кетиптир да. Примерно. Мынакей, туугандар. Шагылы, цементи, сеткамак, дагы эмне? Мына материалдар келди мынанда. Уста акысы кошулуп ошол 85 миң, 90 миң кетип калат экен. Жаман чоң экен бирок, э. Мындан бассейнде эле куюп алсаң богудай экен, чакан кылып. Ушундай, достор. Комментарий жазып, лайк басып, кудук куйдурам деген досторуңуздар болсо, тааныштар болсо, видеону бөлүшүп коюңуздар. Ушундай. Мал малдарың барбы? 12 балдардан алып келдим. 6 метрден үчөө кетеби? 100 сом. Сен, ага, мынадан урдуңарбы? 10го 10. 10го 10. Төрттүктөн. Төрттүксүң, мынабулчу? Бул бабушкага таяк келди. Немесинен, үстүнө, крышасына. Бул деле 10го 10 окшойт, а? Кандай экен, а? 10го 10. Экөө бирдей эле экен, а?